Филология илимдеринин доктору, профессор Амангелди Бекбалаев Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университетинин студенттери жана окутуучулары менен жолугушту. Жолугушууда билим берүү тармагындагы ийгиликтүү жетишкендиктери жана тарыхый изилдөөлөрү туурасында тажрыйбалары менен бөлүштү. Бекбалаев Аттила баатыр тууралуу иликтөө жүргүзүп, Германиянын тарыхынан анын кыргыз экенин таап чыккан. Бүгүн аталган окуу жайда анын жасаган жумуштары бааланып, университеттин ардактуу профессору наамы берилди. Жашап баратат. Байыркы бешинчи, алтынчы, жетинчи кылымдар тексттерде жүрөт биздин ысымыбыз, биздин жана жашообуз жөнүндө көп маалыматтар бар экен. Анан ошонун баарын жазып, китепке чыгарып, роликке чыгарып, телевизорго чыгарып, баарын айтып берип атам. Анткени мен аны айтып бербесем, ал менин милдетим. Билиш керек кыргыздар, кыргыздардын тарыхы каякта, кыргыздар түбү каяктан чыккан, кандай болгон. Эмне үчүн биз ушундай мындай белгилүү, даңазалуу элбиз? Эмне үчүн эч качан биз өзүбүздүн жанагы эгемендүүлүктү эч кимге таттырган эмеспиз? Өмүр бою биз эгемендүү болуп жүргөнбүз эл. Ошондой ошо өзүбүздүн тарыхыбыз жөнүндө мен китеп жазып, китепти, роликтер чыгарып, бүт баарын мен ошол маалыматтарды таркатып атам.